Туугандар, бүгүн Жалал Абад, Нокен, Момбеков айыл өкмөтү, Коммунизм участкасынан атактуу, белгилүү болгон, дагы деле мынакей өзүнүн сыйырмасын жогото элек линиядан, Сүргоён линиядан кулундар сатууга чыгып атат. Хай, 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 хай. Азыр кулундардын жакшы кылып маалыматын алып беребиз, туугандар. Эгер ким ушундай тектүү, жакшы аттуу малдар менен, дарили менен, кулундар өздөрү дагы жакшы кулундар экен. Азыр, кудай кааласа, жакшы кылып маалыматын алабыз, кулундарды дагы айландырып тартабыз. Айбек, анда эмесе өткөнкү кулундар боюнча, как ушерден, кол келип тартып кеттим эле, үч кулунду. Кандай болду, аке, канчадан сатылды? Үч кулун сатылды, жарым саатка жетпей элечи. Чыкты кетти. Чыкты кетти сразу. Анан булар өзү 10та түшкөн эле, 10тадан сегизтеси эркек эле. Кечегине ошо бешөөнү алып келдик да. Ушу бешөө. Азыр эмнеде беште эркек бар да сатыла турган. Беште эркек бар экен бул жерде сатыла турган. Мен элдин баары билет сегизде түшкөнүн. Баардык далили менен такталган, а Сургоён линияга. Энелери дагы, менимче, жакшыдай да. Могу кулундардын көкүрөктөрү, келлелери жакшы экен жаныбарлардынчы. Могу тегиз, көкүрөктөрү зор экен кулундардынчы. Соорулары деле жакшы. Мына күнгө чагылышып калып атат, мен эмне тартышым керек экен? Мына кашкасы зор экен го, аке, машалла. Ушу кашканы өзүн эле тегереп тартышым керек экен да. Мына көк дагы жакшы экен, аке, а? Тегиз эле келди, баары жакшы, сымдуу. Булардынчы, Алтынбек, өзүчү, энелеричи, союздун биелери да. Илгертен бери келди абы, аке, бул жерде. Көпчүлүгүнүн бээлерин билем, жаңы түптөлгөн да, бирок бул эскиден келаткан. Эскиден кара байырда жылкылардан өзү али колхоздун алдында уурдалып калыпчы, ошондон бир неме, үч төрт үй эле жылкы калган өзү болгону. Ооба. Үч төрт үй эле жылкы калган. Ошондон илгертен келаткан жылкылардын малдарынан ушулар. Энелери чоң чоң биелер. Мынакей, тегиз, жакшы экен кулундарчы. Могу дагы жакшы экен, а мына күрөң, аке, а күрөң кара жал дагы. Кулундар биринен өтүп бири жакшы экен, жаныбарлар. Бул жерде азыр, аке, канча, тегиз эле сатылат, а баардыгы, а? Ооба, беш эркек бар да, бир ургаачы сатылат. Ургаачы сатылат. Мен, мынакей, ушул кулундар, туугандар, кулундар зор экен, биринен өтүп бири жакшы экен. Айбек аке, булардын бойлору өлчөнгөн эмес, а? Бойлору өлчөнгөн эмес, алып келип кармалган бери, кармалып кое берген бери арпага үлгөрүп калды, азыр арпа жешип атат. Негизи арпа жеп атат, арпага үлгөрүп калды. Мынакей, арпа жеп атыптыр, кудай кааласа, жемге үйрөнүптүр да, аке, мындай айтканда. Ооба, жемге үлгөрдү булар, ооба, чүдөп коеюн. Жемге үлгөрдү. Жакшы, жакшы. Аке, балалары канчадан болот? Балаларыбы? Ооба. Балалар моногу неме? Үчтө чоң турат го. Ооба. Үчтө чоңду жакыныраак эле 120дан. Калгандары 100дөн. Эки майданы 110дон. Болду, мынакей. Келип эле жактырып алып кетишти. Көрүп элеби? Омей! Кашка бөлөк экен, а? Бут сутун тыгып албасын. Ой. Маалымат жеткиликтүү эле болду окшойт, аке, жактырган чала берет. Атасычы, немесичи муну? Ат, айгыр. Айгыр базар болгондо Баймундуздан келген. Уларбек деген баладан. Баймундуздан Уларбек деген баладан, а? Ат тааный тааны, ошол жерде базар болгондо тааныса керек көп эле. Атасы деле ошол жерде экен, а, ошол жерде байланып турат экен, а? Ооба. Могу. Менен көрүнбөй калат окшойт. Кудушер экен, тартып койсок боло берип атасың деле экен. Эмне, атасы наракта кире бер. Мына, кирип тартып коеюн, а? Ооба, атасын эле кирип тартып кой. Эмнеден эле, форточкадан эле, э? Бирок атасынын видеолорун кошуп коебуз, а, улактагы видеолорун, а? Мынакей, атасы. Дегенден эле тамай жүгүрүп атат. Мына, майсудан Байсал палбан чабып атат. Шунубу? Ооба. Болду. Баары чабып атат. 4,5-дан. Жиликтүү, жакшы ат экен да өзү, ака. Ооба. Болду окшойт анда, ака. Баларын айттык.